Дуада бизди дагы унутпаңыздар. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат. Дуа кылган адамга, дуа кылган адамга Аллах Таала бир периштени өкүл кылып жөнөтөт экен. Баягы адам эмне дуа тиле кылган болсо, баягы периште сизге дагы ушул нерсе болсун деп жанында ага ошентип дуа тиле кылып турат экен да. Ошондуктан дуа кылганда баардыгыбыз бири-бирибизди унутпайлы. Жакшы дуаларыңыздарды эч качан унутпаңыздар.